Шарп болуп ооруду эле, оозунан, бутунан мындай болуп баса албай, тура албай, жей албай калды эле. Мына бир эжебизден, Бурул деген эжебизден бир мына препаратты алдык. Мына ушуну алып, 100 грамм сууга, 100 грамм будан алып, 150 грамм сууга кошуп, оозуна чачып, оозунда бүт бактерия, вирустарды, ошол мына малдар мынакей жакшы болуп калды. Мына жеп, мына мынакей жештери. Малдар жей албай калды эле, ооздорунан көбүгү агып, жакшы, кудайга шүгүр. Мына препараттан алып, ушуну колдонгула. Эмчектерине хам жакшы экен. Мына малдар жеп жакшы. Мына ушуга, мына ошо эже менен байланышып, мына ушу препарат жакшы экен, бутуна хам жакшы экен. Бул бүт мына бактерия, вирусту ушул өлтүрөт экен. Мынекей ушу, туугандар, шарпка ушу жакшы экен. Ал антибиотик болбойт экен. Ол бооз малдар, булар бооз малдарга ушу жакшы экен. Мына ушул.